Амансыздарбы, арыбаңыздар, айтыштын күйөрмандары, акындардын сүйөрмандары! Сиздер менен бүгүн жаңы форматта десек да болот, онлайн концерт десек да болот. Төкмө акын Мундузбек Борончиевдин чыгармачылыгына күбө болобуз. Айтыш коомдук фондунун төкмө акындар мектебине илгерки кыргыздын салты боюнча эле акындарды кабыл алабыз. Адегенде келип учурашып, ырдап, анан катарга кошулуп, акын болуп, тушоосу кесилип, акындардан бата алып, анан өнөр уланат. Ошондой төкмө акындар мектебине келген Бексултан Анарбек уулу деген жигит бар. Өзү комузда жасайт, устачылык жайы бар, жетимиш өнөр түгөл бар десек болот. Бексултан Анарбек уулу менен Мундузбек Борончиевди айтыштыралы. Арыба Мундуз, ардагымың, аманбың, алың жагдайың? Өнүгүп өсүп жатабың өнөрдөгүдө чарбагың? Чынындаң ичке бал элең чырпыгындай тайганын. Азыр болсо семирдиң, ашказаның керилди, шаардын жүрүп аралап шаурма саткан жайларын. Согумга кетчү байталдай сооруңаң азыр май толуп, карынга казы байладың. Мурун тайгунандай чуркачың азыр ташбакадан жайладың. Кепшесе гектар жер баткан, кекиртегине кен баткан, чоң үлгү тутуп алдыңбы сен кыргыздын чоң курсактуу байларын? Сен келаткан деле сезилет келаткандай комбайн деп көп сөздүң айттым, тамаша досум, көңүлүңөн албагын. Айтышканда билинет акындардын абалы, таймашканда билинет тайгүлүктүн абалы. Агайын журтум сындасын, мендей акын чыкма баланы, ош кыйыш жашоонун ордун ырга салалы. Чынында, досум, билесиң, чыгымы жок той барбың, союлбаган кой барбы? 30га калдың жакындап, сенден үйлөнө турган ой барбы? Ой, сага окшош эле меники күндөн үйлөнгүндөй татене, бирок үйлөнүң эң чоң маселе. Көрүп кээ бир кыз жоругун, көңүлүм чөгөт бат эле. Ой, жакшы суунун ичпеген, жаш туруп чылым тиштеген, байлыгынан байлардын бактаалайын издеген. Көп жериң ачык, шым кыска, көшүбаган кыргызга, көйрөңдөнгөн кыздарды көп эле чийдим тизмеден. Өзүмөң асыл жар жүрөм таба албай, ак жолун жүргөн улантып, Айчүрөк менен Каникей апалар салган изменен. Жалындуу чыгып жамагың, жакшырдадың жаманым. Өзгөнү катуу сындаган өнөрүң көрчү баланын, аябай байкап жүрүпсүң акын досуңдун кадамын. Эмне жеп, эмнең ичкеним эринбей бирден санадың. Тез тезден жейт деп айттың, тез татымдарың каланын. Жолуң болгур жаманым, негизи жоорулар аңдып жүрчү эле жолборстун жеген тамагын. Эми кара көз кыздар жөнүндө катуу сындар айтылды, чыгынып мындан ырдадың сен чының менен калпыңды. Көп кызды чанып кеткем деп көтөрөсүң баркыңды, бото көз кыздар жан досум бошоткон окшойт чалкыңды. Көп кыздар ичип чегет деп, көрсөм жиним келет деп, көккө чачып топурак сен көп жүргөн жансыңбы? Таптакыр жеп бүтүпсүң таң менен алчыңды. Калп айта бербей жөнү жок, сен карачың алдың артыңды. Анан көп кыздарды чийгем деп, бул көйрөңүм жаман алкынды. Тизмеңден чийген кыздардын, эй, сен өзү тизмесинде барсыңбы? Эмин айыбын айткан өзгөнүн, ай, менин жаман көйрөңүм, так эле тилдүү жеңемдей таянып алган бөйрөгүн кылгабай агы карасын ырдадың заман көйгөйүн. Жашоодо болот ак кара, жан досум, баарын сак кара. Кыздардын баары кыргызды сен кылды дей бербе маскара. Тектүү кыргыз кыздарын мен теңегим келбейт башкага. Үйүндө элең олтуруп, үйдөй чоң иш аткарган, казан аякка жетишип, карьерасы да сакталган. Кыргыздын оймо чиймесин, кыргыздын кийиз дүйнөсүн ааламга жайылтамын деп ак билек түрүп аттанган. Болбосо билимдүү жана кол ачык, бизнеске дагы жол ачып, интернеттен үйрөнүп, илимге коркпой баш салган. Умтулуп алга кадамың, улуттук кулинарияны өнүктүрүү жолунан өжөрлүк менен чапсалган. Өзгө тилден ак сүйлөп, өз тилинде так сүйлөп, кызуулган үлгү көргөзүп, кызматын жакшы аткарган. Тымча бел сулууң айчырай кыздар да чыкты жаштардан. Эми басташканын жүдөткөн, бардыгын жеңип күрөштөн балбан кыз деген атталган. Кызыл туусу желбиреп, кызыбыз балбан чыкты деп, кыргызда жүрөк элжиреп, кыйлаң элге мактанган. Айланып кетсек жарашат, досум, айчырай кара каштардан. Сен ушундай мыкты кыздарга уялчы жаман айткандан. Көйрөңдөр коркот сага окшош көздөрүң кенен ачкандан. Анан кыялдагыдай кыз жок деп кыйкыра бербей капталдан. Ай чүрөк менен Каникей апалар жолун уларды, асыл бир жарды жубайды издебей шайтан канадан. Эй, сен, досум, издегин бийик жактардан. Уй. Жан досум, мага кеп айттың, издейт деп шайтан канадан. Жала жаппа досуңаң, укпасын аны жан адам. Кыздардын азыр мактадың, кыйырган аты тараган. Кыздардан элде жок эмес, кыргызым сүйүп баалаган. Бирок андай эмес баарысы, жакшысың элдин ичинде 45%-ы. Анын аңдап билбеген, ой, досум, акылыңдын тайызы. Түрлүү кыздар өтө көп, түндө болгон көпөлөк. Ардактап өзүн сыйлабай, ата энесин тыңдабай, ар күнү жүргөн көчөлөп, жарты тыйын пул берсе, жаман байга төшөлөт. Куйтуңдап жүрүп ар жерде курсакка бала көтөрөт, баласын бойдон алдырып, бакпастан аны бөпөлөп. Болбосоң ар кимдин ээрчип күнүгө, атасыз төрөп балдарын, таштаган балдар үйүнө. Кыйык мээ кыздар жок эмес, канагат кылып жашаган, карны тойсо күнүгө. Кээ бир кыздар дагы бар, эрге тийип алган соң, өбүлгүң алып батыштан, үйүңө кызмат кылбайм деп, өз билгеним ырдайм деп, эң атаңа чайым куйбайм деп, апаңа тазим кылбайм деп, бузулуп кетет фигура, баланы такыр туубайм деп, укугум бирдей эмеспи, кир когумду жуубайм деп. Жаштарды дагы азгырып, жаманга оюн бурган көп. Кененирээк жашайла, келбесин үйгө тууган деп. Борбордук тарых музейде көрсөтүп ачык денесин, көргөзмө кылып турган көп. Сандаган мындай көйгөйгө сага окшоп көзүн жумган көп. Этегиң ачык, төш ачык, багымдың ачып бергин деп, барган жери көз ачык. Интернеттен отуруп, итбайларга кошулуп, түркүн иш кылып эсирип, түз эфирден чечинип, талай кыз. Кыздар баратат энелик кутту кетирип, жаман кыз жок бизде деп. Досум, жамагыңды так кестиң, жакшыдан башка дүйнөдө жашабастай башка эч ким. Чындыктың айтам чындыктай, чыдабасаң, баш кескин. Бир жыргалын көрсөк деп бир келүүчү жаш кездин, далай кыздар баратат даңгыр жолдо калдактап. Дарчызындай Ташкенттин ошолорду көрбөгөн, ошого көңүл бөлбөгөн, тетиги көзүң эмине, тешигиби таштектин. Оңду солду сапырган, озондоп катуу бакырган оймогоз кызды көп сындап, олуя чыкты кашымдан. Катуу запкы жеген го бул досум какшал тажал катындан. Аруулукту көрбөйбү, досум, ал дагы көзүң акыйган. Оңолчудай түрүң жок, окуса дагы баш ыйман. Чыркырап күйүп жанатан, чындыгын айттың ачынган. Таякта болот эки бут баш, таразадан эки таш, досум, так калыс болгун жашыңдан. Көпөлөк кыздар көчөдө көп дедиң менин чачымдан. Беделин төгүп селкинин, бенденин жаман кемчилин, досум, бетине баспай такылман. Эне көргөн томбучат, ата көргөн окчонот, сен азыр таң көнгүн сабырга, досум, айгырыңды ноктолуп. Эчен күн бар алдыда, элде болсо тарбия, досум, эсиргендер токтолот, элдин чыгып көзүнө чечингендер токтолот. Кыргыздык наркка сыйынса, кырк үйдөн кыздар тыйылса, энелик куттуң эзелки кетиргендер токтолот. Чатактын оозун жаптырып чакыра билсек жакшылык, бизге чалыяр кызыр дос болот. Биримдикке сыйынсак, калкым бир муштумга жыйылсак, топ бузар нечен иттердин тополоңу тоз болот. Жанагы сөзүң дагы чын, досум, жаныңды кетер от коруп. Жигиттер болсо намыстуу, жигиттер болсо намыстуу, жин ойнок, шайтан боздомок. Сен жакшыга урсаң өзүңдү, досум, жакшыга урсаң сөзүңдү, жакшылыктар коштолот. Кыскасы, сен токтолсоң, Бексултан, эй, жанагы сен айткан көйгөй токтомок. Эми шурудай бириндеп кыргыз курубай, бири өңөрдөң өкүрбөй, бири сайдан уулубай. Бексултан айткан жанагы бетсиздерге муюбай, кичүүсү болуп кичүүдөй, улуусу болуп улуудай. Башка элдин када салтына башаламан наркына башыбызды жуурбай. Көргө көнбөй каданы көчүгүбүздү жабалы, калкым көкүрөк какпай курулай. Кыйдынын жаман ырымы, кыңыргаң айтпа сырыңы. Ой, уулдун кетпей урматы, кыздын кетпей кылыгы, кылымдай кылымдар бою сакталсын, эй, калкым, кыргыздын наркы чыныгың. Коомдогу болгон көйгөйдүң биз айтпасак, ким айтат? Кейитип бир күн жаныңды душман да келип бир айтат. Жакшы дей берсең баарысын, жамандарың ким айтат? Жашыра берсең оорунуң өлүм, жаныңдын өлүм муңайтат. Ырас жакшылары бар үчүн сакталып дүйнө кел айтат. Мен айткан сөздөр жанагы миң мисалдын бири эле. Жан күйгөндөн айтамын, жатындаш тууган өз элин жамандасын ким эле? Чымын чиркей үйлөт чыпкасы жок ширеге, канчалык чычаласаң да катылбайт капка шибеге. Арын саткан кыздарга, досум, адвокат болдуң тим эле. Ачуу болот билесиң, чындык жаксың кимге эле. Көз жугузбай мактайсың көйрөңдөнгөн кыздарга, досум, көз карашың бир белең. Кара көз сулуу кыздардын кадырын билбейт тебегин, чекилик кылбай кыздарды четинен санап беремин. Аял затын кыргыздын ай күнгө келет теңегим, катуу кетип калды окшойт бир аз сындап айткан кептерим. Туура болот деп ойлойм эми жакшысын айта кеткеним. Ай Чүрөк менен Каникей апаларды туу кылып, үлгүң алган кыздар бар. Кыз Сайкал Жаңыл мырзадан үлгүң алган кыздар бар. Атагы чыгып ааламга олимпиадага баргандар, атагы кетип ар качан далай жака баргандар. Андай кыздар бар үчүн атпай журттун багы бар. Эгин айдап дан баккан, эмгек менен жан баккан багбан кыздар дагы бар. Айта берсең түгөнбөйт мукет, сен айткан аруу кыздардын баарысынын дагы бар. Ал кыздарга айтарым, ынтымак болсоң ортодон ырыскы бакыт табылар. Андай аруу кыздар ар качан силер уул төрөп бергилең, ошо көөнүндө намыс ары бар. Эми жан досум, сага айтарым, жамандардан алыс бол, ар бир ишке калыс бол. Кашкайып күйгөн чырактай караңгыда жарык бол. Ырдын пириң аталган Ысмайылдай алып бол. Борончиев мына Залкар деп ошо болочокоң аңыз бол. Кыргыздын салттуу ырлары бар, нарктуу ырлары бар. Ошолордун бири Гүлгакы деген ыр болгон. Ошол Гүлгакы деген чыгарманы Мундузбек Борончиевден угалы. Эки кемин жайлаган калмактардын коң тажы дегени болгон экен. Ошо коң тажынын ай десе аркы жок, күн десе көркү жок Гүлгакы деген кызы болгон экен. Ошо Гүлгакы деген кызга Шама Шүрүп деген олуя чалыш дубана ашык болуп калат. Анан Гүлгакынын колун сурап коң тажыга барат экен. Коң тажыга барса, коң тажы бир жуптан уй берип, бир жуптан кой берип, бир жуптан төбө берип, төрт түлүк малдын башын 1000ге жеткирсең, ошондо сага кызымды берем деп бир четинен какшыктап, бир четинен талагын койгон экен. Ошондо Шама Шүрүп олуя өзүнүн касиетине, дубасына ишенип, тегерек четиндеги чөп таштын баарын тең, бак дарактын баарын тең малга айлантып, жан жаныбарларга айлантып, 7 жыл дегенде ошол төрт түлүк малдын санын 1000ге жеткизген экен. Анан баягы убада боюнча коң тажыдан Гүлгакынын колун сурап, алганга жараша Гүлгакыны ислам динине киргизип алайын деп минтип жар чакырып, ислам динге Гүлгакыны үндөп турган кез экен дейт. Такасы асыл таштан Гүлгакым, айкалышып ойномук асыл жаштан Гүлгакым, артыкча бир жаралгансың асыл заттан Гүлгакым, кара кыштак кеминдин карасысың Гүлгакым, адамзат ичинде сарасысың Гүлгакым, атаң капыр коң тажы баласысың Гүлгакым. Ла илаха иллалла да келме келтир дилиңе, киресиңби Гүлгакым Махамматтын динине. Аттан хакым бир Алло, асбирайым бир Алло, ла илаха иллалло. Апам Кайбулло, Айбыр какым Миралло. Алдан ха, алдан хо, алдан хо, алдан хо, алдан хо. Аса таяк колго алып өтө кайтардым, гүлкакым. Атка минбей жыңайлак жөө кайтардым, гүлкакым. Сизден үмүт болбосоң, эмне кайтардым, гүлкакым? 7 жылды карабай төө кайтардым, гүлкакым. Жылан айлак, жылан баш жөө кайтардым, гүлкакым. Ашык болуп калбасам, эмне кайтардым, гүлкакым? Ла илаха иллалла да келме келтир дилиңе. Киресиңби, гүлкакым, Махамматтын динине? Атал хакым бир Алло, Асбирайым бир Алло. Ла илаха иллалла жараткан бар, гүлкакым. Барча адамга жан берип тараткан бар, гүлкакым. Жараткандын элчиси пайгамбар бар, гүлкакым. Пайгамбардын жанында чалияр бар, гүлкакым. Мусулман бол өлгөндө кудай жалгар, гүлкакым. Сегиз сарай жаннаттан, эй, сонун жай бар, гүлкакым. Атал хакым бир Алло, Асбирайым бир Алло. Ла илаха иллалло, момун калпам Хайбулло, Хайбыр хакым бир Алло. Аллаху, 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 Аллаху. Капыр болсоң, тозоктун көлүндөсүң, гүлкакым. Жылан чаян жармашкан көрүндөсүң, гүлкакым. Мусулман бол, бейиштин төрүндөсүң, гүлкакым. Капыр болсоң, тозоктун карындасың, гүлкакым. 7 жылы тозоктун зарындасың, гүлкакым. Мусулман бол, бейиштин багындасың, гүлкакым. Жаным деймин, гүлкакым, жаннаттагың, гүлкакым. Бегим деймин, гүлкакым, бейиштегиң, гүлкакым. Кел кетелик жаннатка мени менен, гүлкакым. Атал хакым бир Алла, Асбирайым бир Алло. Ла илаха иллалло, Мухаммед Расулалло. Момун калпам Кайбулло, Азиретиң Аккожо. Киримдегиң, гүлкакым. Атал хакым бир Алло, тилимдегиң, гүлкакым. Ак Мухаммед пайгамбар тилимдегиң, гүлкакым. Аллаху, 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 Аллаху. Алты канат чок ойноңуң араладым, гүлкакым. Тикен кирип бутумду жараладым, гүлкакым. Бир өзүңдөн башканыңа самабадым, гүлкакым. Тикен кирип бутума согончогум кесилди. Карай берип өзүңдү, кара көзүм тешилди. Айдай сулуу гүлкакым, асыл жаным эзилди. Атал хакым бир Алло, Асбирайым бир Алло. Ла илаха иллалла, Мухаммед Расулалло. Атал хакым бир Алло, Азиретиң Аккожо. Тилимдегиң, гүлкакым. Атал хакым бир Алло, тилимдегиң, гүлкакым. Ак Мухаммед пайгамбар тилимдегиң, гүлкакым. Атал хакым бир Алло, Асбирайым бир Алло. Хайбыр хакым бир Алло, Момун калпам Кайбулло. Аллаху, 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 Аллаху. Бул жашоодо эң негизги бул үй бүлө болуп саналат экен. Анткени өйдө да өбөк боло турган, ылдый да жөлөк боло турган бул сенин үй бүлөң. Сенин кемчилигиңди дагы айтып, мындай айтканда, жакшыңды да жакшыңды ашырып, жамаңды жашырып айта турган бул сенин үй бүлөң. Үй бүлөнүн биз баркын билишибиз керек, үй бүлөнү сыйлашыбыз керек. Анткени кыргыз айтат, өсөр өзүн сыйлайт дейт. Эгер биз өзүбүздүн үй бүлөбүздү сыйласак, өзүн барктаган, өзүн сыйлаган, өзүнүн үй бүлөсүн баркын билген элде, мамлекетте ар качан бакубат, тынчтык, ырыскы, береке болот деген ишенимдемин. Эми азыркы учурда айыл жергелерине барсаң, элетке барсаң, ушул жаш балдарды көрбөйсүң да, баягы ойноп жүргөн жаш балдарды көрбөйсүң. Жалаң кары картаң, кемпир чалдар калган. Бир үй бүлөдө үч бала болсо же төрт бала болсо, ошонун экөөсү же үчөөсү чет элде мигрант болуп иштеп жүрөт. Бул биздин мамлекет үчүн өтө бир кооптуу абал да. Неге дегенде, ошол элдин жаштары өзүнүн өлкөсүнөн жанбай калбай калса, анда бул өтө кооптуу абал да. Биз андай нерсеге жол бербешибиз керек деп ойлойм. Эгер колдон келсе, ушул мигранттарды өзүбүзгө алып келип, шарт түзүп берип, жаңы заводдорду ачып болобу, иши кылып, акча менен камсыздап, Бергенге биз өзүбүз, мамлекет жакшы шарт түзүп беришибиз керек деп ойлойм. Сабатсыздыкты жоюу үчүн эң биринчиде биз сабаттуу болгонго умтулушубуз керек. Мисалы, жөнөкөй эле мисал келтирейин. Бир үй бүлөдө атасы сабаттуу болсо, апасы сабаттуу болсо, ошол үй бүлөнүн балдары сабаттуу болуп чыгат деген сөз да. Эмнеге дегенде, бала деген бир эч убакта окуп же бир жерден жазып үйрөнбөйт. Бала деген бул атанын кылганын, эненин кылганын көрүп, ошол менен өсөт деген ойдомун да. Анткени кыргыз айтат го, уядан эмнени көрсө, учканда ошону алат деп. Ошол биз ата энеси сабаттуу болсо, ата эне сабаттуу болсо, биз сабаттуу болсок, биздин келечекте урпактарыбыз сабаттуу, билимдүү урпак болот. Кайран залкарларыбыз өткөн экен, кеткен экен. Кадимки Карамолдо, Ыбырай аталарыбыз, кадимки Ниязаал атабыздан бери комузчулук өнөр келатат. Азыр ушул төкмө акындардын ичинен комуз чертип, күү черткен жалгыз төкмө акыныбыз ушул Мундузбек Борончиевке күү черттирип, кезекти күүгө берели. Илгери Алымкул атабыз каза болгондо Ысмайыл атабыз айткан экен. Ошондо Алымкул атабыз ушул чоң залкарлардын баарын эскерип келип, анан кийин: «Карамолдо өлгөндө кайышып турдук көмгөндө, комузчу атай өлгөндө кол барбай турду көмгөнгө», — деп. Анысы сиздерге ошол Карамолдо атабыздын «Ибарат» деген күүсүнөн чертип берейин. Кыз да кыздын чачулук дейт. Кыргыз акындарынын ичинде кыздар сейрек кездешип келген. Кийинки маалдарда, кудай буюрса, көбөйүп бара жатат. Кадимки Майра апабыздын ордун баса турган, балким, Майра апабыздан дагы аша турган Жибек Сапар кызына жана Мундузбек Борончиевдин кыз жигит айтышына кезек берели. Күнгөйгө гүлдөр жыбырап, көкөктөр гүлгө шыбырап, күн жааса жерди көрктөнтүп, күн желеси кубулат. Күч алып турса табият, күн дагы көктөн сыйынат. Баш тартпай дүйнө көзүнөн, баткысы келбей кыйылат. Ушундай жаркыган жайдын күнүндө жакшырың элге сунулат. Ырдаган добушуңуздан ысмайыл үнү угулат. Келбеске кеткен атабыз кайра келгендей мага туюлат, эй, келгендей болуп туюлат. Ага жагдайыңды баяндап, жалпы журтка кабарлап, кадыр кечтин бирөөсүн каадасын кылып аярлап, ал күчтөн таяң электе албайсызбы, аялбат. Апаңыз да жүргөндүр ак жолугун даярдап, эй, ак жолугун даярдап. Бир өмүрдөң эки жаш бирин бири табышат. Кеп сөздөрү бир болсо, келечек көздөй барышат. А сиз үйлөнбөй жүрө берсеңиз, үйдөй бале жабышат. Келинчектин жоктугу кең дүйнөңдү тарытат. Жалтанбайт мезгил адамдан, ал жашыңды улам карытат. Жаш кыздардын баарысын кийин жаш балдар ээлеп алышат. Анан карт бойдокко сизге окшош жалаң кара далылар калышат, эй, кара далылар калышат. Капа болбо, бир иним, карып калдың дебедим. Түшсө да дүйнө ордунан, түшпөсүн кадыр беделиң. Ысмайылдын өзүндөй ыр менен күйгө чеберим. Болгону эгиңди сакал баскыча эртерээк үйлөн дегеним, эй, үйлөнүп алса дегеним. Эй, санамдан чыкпай та иреңиң, ачиркин сапардын кызыңа жибегим. Эй, кызарган экиң аң илебиң, ал ошо кызылындай чиенин. Суу чыбыктай илген суктандырата билегиң. Эй, карт бойдок деп жатсаң да, ай, карыдың деп айтсаң да, сенин кадырыңды билемин. Жаза басып чалынсаң, жарыла жаздай то жүрөгүм. Эй, оюмду туураңа сен түшүн, олоң чач сендей селкүчүн, мен отко да суугаңа киремин. Эй, бой тойгон сулууңа садакам, Борончуев агаңан болбосун кылдая күмөнүң. Музаң менен эритчиң, эй, мундуздун музга айланган жүрөгүн, ой, гүй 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 гүй. Саркеш жолу, салынган гана аппак жолугуң, эй, чиркин сары сана гана кылат жоругуң, азабын жибек ким тартпайт ашыктык деген орунун. Эй, жибек кыз, сизди кызганып жигиттерден корудум, эй, тойгузат көздү карасаң толгон айдай боломуң, күлгөнүң муңдан арылтып күнбү жаңайбы деп сени күнүгө карайм таңыркап, буралып карап койгонуң булбулду тилден жаңылтап, келбетиңден суй салган кетпесем болдуң арыркап, жыбырап өскөн күнгөйгө жыпарып окшош гүлдөргө жылытып ийген дүйнөмдү жымыңдап карап күлгөндө, суй салган сулуу жибек кыз, сүйүнөм сизди сүйгөнгө, ал ырас жалгыз бир болбойт жүргөнгө, жан керек баалап сүйгөнгө, жан шерек тап дейт жибек кыз, жаркырап өмүр сүргөнгө, бооруңу соруп кетти окшойт бойдок бир экең жүргөнгө, өзүңдү көргөндөн бери өзгөрүш болду дүйнөмдө, жакында чекит коемун жалгыз өткөн күндөргө, жалгыз өткөн түндөргө, эми кыркында жигит кыз алат, кебин уксаң бабанын, акын кимдин алса да ачып коет ажарын, оома тумуп кете элек, 30га жашым жете элек, ойлонуп көрчүң ажагын, качан алат аял алат деп кайгырбагын карагым, сен күйүмө жибек кыз киргенден аял аламын, сен күйөөгө жибек кыз тийгенден аял аламын, кара жаным, балапаным, гүл миңдеген таңым, күйүп барат жаным, о менин айым, о бегим айым, оң аткан таңым, ойлоп койчу жаным. Оюма кошкон сулуу шеригим, эй, чиркин ойготтуң гана агаң сезимин, мажүрүм чачын жайкалтып, маралдай коюн кайкайтып, үлпүлдөгөн чырактай, үркөнчүк эркен кулактай, сырба чертип комузду сызылып аккан булактай, секет кыз элди шаң кылып, сезимдин отун жандырып, алдымда турат жибек кыз, алмадай жүзүң албырып, келбетиң көңүл көтөрөт, кеткенде көзү, кеткенде жаным кайгырып, эмиң алтындай болгон жибек кыз, алтындай болгон жибек кыз, аркардай болгон көзүңдөн, алтындай болгон сөзүңдөн, кагылайын жибек кыз, карегиң нурдай төгүлгөн, ташты бассаң гүл өскөн, таманыңдан айланам, тамылжыган таңга окшош жамалыңдан айланам, кагылайын жибек кыз, карды бассаң эс калган, кадамыңдан айланам, эң ак булуларды тыңдаган абаныңдан айланам, эң ашык кылган жибекке заманымдан айланам, кара жаным, балапаным, гүл миңдеген таңым, күйүп барат жаным, о менин айым, ооруп барат жаным, согулдайын. Сен күйөөгө жибек кыз. Жатсаң да карайсың менин кабагым, карайсың менин кабагым. Ысмайылдай агамаң ырдайындагы чымчылап, өзүмөң ою түзөлүп, өзүнөң абдан ишенип, өзүнчөң агам тыңсынат. Мага үйлөнүп калсаңыз, казандын башын кармайм деп казалыңыз кыркылат. Катындын ишин көп кылып, анан акындык ишиң унтулат. Айтышка сен чык, мен чык деп арада кетер ынтымак. Анан кайдан ыр чыксын, арабыздан чыр чыгат. Барча журтум сиздерге, анан балаңар кантип ырсунат. Андыктан жүрөктүн ишин козгобой, жүрүңүз бир аз тынчыраак, жүрүңүз бир аз тынчыраак. Маңдайымдан отуруп махабатың арнайсың, түшсөң да сансыз кайгыга мени түшүңдө гана жандайсың. Болбосоң улутта мендей кыздар аз, ушуну жакшы аңдайсың. Мен деген кыздар ичинен мендейин табаң албайсың. Жетиштүүрөөк айтканда, мага жетсең дагы зарлайсың, жетпесең да зарлайсың, жетпесең да зарлайсың. Ойлобо менин жалтак деп, ал ошоң оюнан мундусу кайтат деп. Айтарын айтып кайра элең атынын оозуну тартат деп. Мен жашаймын жалгыза чыгармам, жибек кыз жаялдырчуңуң алкак деп. Ар качан ырдайм өнөрдөң ошоң алтын уямы байтак деп. А сен болсоң айтасың, акын болсоң аялың кир когун жуубай баланын калтырбай түшөнөрдү, бул мундуз казан аягы чайкайт деп. Ар кыл сөздүң айтасың, тамак жазабаң үй жыйнап, шордун талыкшып колуңу чарчайт деп. Акын жибек өзүңдүң ошоң ары бериң калчайт деп. Мен сүйүнүп тургама жибек кыз, мени сүйөнүч болубуң алкайт деп. Сени карап олтуруп сенден калдым чочунуп, ой, бир күнү сен төрө деп оң айтат деп. Гана буйруп тилегим, эй, чиргин баш кошуп гана калсак жибегим, бактылуу турмуш курабыз, бакталайга тунабыз, баш бакса дагы көрө албас, баксабыз болот курагыз, бакчабыз болот угурагыз. Баш бурбай шыбыр күбүргө, батышабыз бирүүгө, бакытка балкуу уябыз, жанашып калсак экөөбүз, жашообуз болот уламыш. Андыктан деги жибек кыз, ай чыкпай калам деп, анчалык менден суубаңыз, көрүүчү кылып апамды, көрүүчү кылып атамды, экөөбүз көңүлдүү. Чоң айтыш кылабыз, ак маңдайды жаркытып, ак таңдайды шаңшытып, анан айтышка чогуу чыгабыз. Бирибиз алып биринчи, бирибиз алып баш байге, бат эле буттан турабыз. Сулуу жибегим, эркелешип, жыргашып, эзилишип, ырдашып, эл үчүн кызмат кылабыз. Жүрөктөйүм, мүрөктөйүм, арман болот дүйнө, о, бир өпмөйүн, балапаным, эрип барат жаным. Сапардын гана кызы караңыз, эй, чиркин, сапарга гана чогуу барабыз, сан элден батаң алабыз, сайратып комуз чалабыз, сен экөөбүз болобуз Самара менен Чалагыз. Сулум, караңыз, эч бөлүнбөйт ала арабыз, эстекем Раяң ападай эл оозунда калабыз. Эчен жерге барабыз, эл акынын алабыз, бирибизге бирибиз болобуз сүйөк таяныч. Өзүмдө дагы китеп көп, өзүңдө дагы китеп көп, буйрусаң, өркүндөйт китепканабыз. Акыры жибек, карап тур, акын чыгат балабыз, жамагырга буйруса, жакын чыгат балабыз. Сен да акын, мен да акын, оюңду мага түзөңүз, ата энесиң акындан акын бала күтөбүз. Анан атпай журт курсант болбойбу, айтышып жүрсөк үчөөбүз. Алла көзүн салса эгер, ак нике буйруп калса эгер, акындардын буйруса ансамблин түзөбүз. Кара жаным, о, кагылайын, о, согулайын, соксойоюн, о, жок болоюн, о, о, жарык таңым, о, менин айым, о, бегим айым, ооруп барат жаным. Ал турганаң элди шат кылып, эй, чиркин, алтымыш гана күлүк чаптырып, алты атаңды чөгөрүп, алтын күмүш арттырып, алты катар арканга арчындап байлап капшырып, эң айрың өркөч каранар атаңызга тапшырып, алты кулач сурнайды аңылдатып тарттырып, айылыңа кирип барамын ак тулпарым бастырып, үйүңөн алып кетүүгө үртүкөң үкү тактырып, эң алдыңа түшүп барамын ата энемди баш кылып, ансыздан аял ал деп тезирээк апам жүрөт шаштырып. Эң алтындай болгон жибек кыз өзүңдүн алып калганда, ал туруп элге той берем, ала көлдөй чык кылып, ала тоодой аш кылып, кыйнабастан жанымды, кыйбастан менин багымды, кылсаң боло жакшылык. Кара жаным, балапаным, гүлмөңдөгөн таңым, күлүп барат жаным, о, менин айым, оң аткан таңым, о, бегим айым, ооруп барат жаным. Жетпей кыйраган чын сүйүүдөн дайын жок, чер чатак күндөң ырбаган, ак болбой алган жарынан ак никени булгаган, карыздар эмес келин деп кайынга кызмат кылбаган, анан бирин бири түшүнбөй, бирин бири кыйнаган. А сизге ырыстуу жубай жолуксун, ынтымакты чыңдаган. Жашоодо келсе сыноолор, сизди жамандыкка кыйбаган, кек сактабай, болбоско кебиңизди тыңдаган. Абай салып аңдасаң, аялды карап албасаң, аябай кооптуу бул заман, ий, аябай кооптуу бул заман. Таланттуу агам, ардагым, тартпаңыз турмуш зардабын. Өңгөдөн дагы биринчи, өнөрдөн эле кийинки өмүрлүк жарды тандагын. Өмүрлүк жарың куп келсе, ага өмүрдө болбойт арманың. Бирок мен жөнүндө ойлобо, мен болбойм сенин алганың, мен болбойм сенин ардагың. Теригип калба, жан ага, сизди тең эмес деп чанбадым. Болгону көңүлүмдү таппайсың, көңүлүмө жакпайсың, көбүрөөк ойлон ал жагын. Башкадан изде бакытты, бар чыгар сизге татыктуу башкарар үйүң, чарбагың. Жеткениңди сыйласаң, ага жетишинче дарманың. Никеде тоодой бакты бар, жолуксун сизге жакшы жар, анан Кудай берет калганын, ий, Кудай берет калганын. Алгачкы концерт кут болсун, агаң, алгансыз үлгүңүздүн. Сыпайы карай мен сизге сыйымды чексиз билдирем. Жатындаш агам сыяктуу жакын көрөм сизди мен, ий, жакшы көрөм сизди мен. Ой, кыз жибек, дилдешим, оюңа күдүк кирбесин. Тийбейм дейт качып жанаттан, тилине тепчү ийнесин. Жан дилимден чечилип, жан дүйнөмөн эзилип, жанатан айткан сөзүмдү бул сулум жабышты деп билбесин. Сени жатындаш карындашымдай жакшы көрөм өзүңдү, сага жамандына колу тийбесин. Арзуусун арнай берет деп аруу кыз көнгөн илбесин. Ага, сен анча серип салба, ал агалык деген бир сезим. Атасы кыргыз ар кызды жибегим аярлап сүймилдетим. Ой, ий. Ой, жибек, өнөрүң өсүп өрчүсүн, өзүңдү кыдыр элчисин. Жараткан улуу кудурет жаратпай жандын телкисин. Сүйүнөр асыл теңиң тап, жибегим, сүйдөн берер энчисин. Байырлаган үйүңдү бакыттын жеңи желписин. Санаамда сезем, жибек кыз, сен сан кылымган элчисиң. Кыяктай үнүң созулуп, кыялың ага кошулуп, сен жибек кыргыздын ат түздөр селкисиң. Эми тал жибек кийген татынам, тайбасын таалай башыңам. Таңдын да көзүң уялсын, тамылжып турган затыңан. Кылымдар өзү карысын кыз жибек деген атыңан. Аалам өзү суктансын, айчырай жибек затыңан. Үлгүң алсан бет кыздар, ушуң үркөрдөй карындашымын. Арбаңыздар, Айкөл менен Сатабыздын урпактары, улуу кыргыз элим, бул күндө ушул замандын талабына ылайык Айтыш коомдук фонду, Элмирбек Иманалиевдин шакирттери, Элим ТВ каналы айтыштын жаңы форматында менин жеке онлайн концертимди берип турган учурубуз. Сиздер ошону көрүп, баасыңыздарды айта кетесиздер жана да ошол айтышта айтыла турган көйгөйлөр, айтылган көйгөйлөр, маселелер жерде калбайт деген ойдомун, элдин көңүлүндө, көкүрөгүндө сакталат деген ойдомун. Улуу кыргыз элим, бар болуңуздар, ишиңиздер ийгиликтүү болсун, изиңиздер сүйгүлүктүү болсун. Азыркы кезде Айтыш коомдук фондунда 10 күндүктөр өтүп жатат. Айтыш коомдук фондунун иштери уланып жатат. Ошол Айтыш коомдук фондунун мүчөсү, төкмө акындардын эң мыктысы, Элмирбектин шакирти болгон шайыр акын Шайлообек Отунчиев деген жигит менен Мундузбек Борончиевди бир айтыштыра алам демесе. Анадан бетер челишкен, тай кулундай тебишкен, керексиз жерден керишкен, ай керектүү жерден келишкен. Жан кайгымды тең тартып, жапага түшсөм кейишкен. Сөз талашып кеп урбай, сөгүшпөсөм зериккен. Көп достордун ичинен көңүлүм сүйгөн досум сен, ай көңүлдүн музун эриткен. Жан дилимден куттуктайм, муке, жатыпсың концерт берипсен. Музага тунуп муюшсун, мура журте кыргыз ыруксун, ай эчиркин Муңдузбек шакиңе эгизде. Эй балем. Өжөр досум мукулук, өнөрдөн таткан тузулук, толуп турган кезегиң токмогуңдун күсүнөн, ай тоо кетчүдөй бузулуп. Уч дүйнөдө мынабу улутка кызмат кылалың, ай устаттын жолун тутунуп. 30 жыл эмне көргөнүн, ордолу кыргыз көйгөйүн ортого салып ырдайлы, мукең олтурбай ийин кушуруп. Бир чындык бар ич күйгөн, бир чындык бар биз билген, бир сындырым наны жок, ай бисмилла деп тишкилген. Бириндеп кетти чет жеткен, ай бир далай уул кыз иш билген. Бул заман болду жер куюн, булакты соруп життирген. Буралган талдай жашты да, бурул чачтуу картты да, булуңгур турмуш баратат, ай бура сүйрөп тизгинден. Күйүп бүттүк 30 жыл, күтөлү кайыр биз кимден. Кеп ичиң алтын теп жүрүп, кедей болдук ит минген. Үйүң 7 кабатта, Үңкүйүп отурат аянтаң ай, ак ургур үмүт кылып, эй, мискинден. Чечкинсиз күнгө бет келип, муке, чекеден четке четтедик. Чекеге жазган ушул деп, ай, ченемсиз шорду беттедик. Чет элде толгон мызаны, чет элде болгон кусаның, ай, мекенде бир жан сезбедик. Талалап кеттиң, уул кыздар, бизге таңдайга татыр эт берип. Каза болуп алыста камалган кара табытка канчалаган сүлдөрдүң, ай, кара жерге кептедик. Канча жанды жеп койду, канча жандар мерт болду, кан жини бөлөк жат жерден, ай, кайран өмүр чектелип. Өзге элден өткөн өмүрдүң, өзге элде чөккөн көңүлдүң өтөлү бүгүн эскерип. Айталык анда бир сунуш, мукең апкарып калбай сестенип. Кабышкан карын кыргызды булар канын берип баккан деп, ай, жанын берип баккан деп. Тушунан этигил ак үйдүн, ай, буларга тургузуш керек, эй, эстелик. Эми жаркыным Шаким, о курдашым, ал ошо жамагырдан, о сырдашым. Ал ырас танадан бетер, о, челишип, тайгулун кезден, о, тебишип, талкуулап аркыл көйгөйдү сенин талкы такшалдың ыргаң, ой, бул башың. Жалында, Шаким, о, жалында, сендей жалындың каалайм, ой, башын. Жалпы мигрант темасын, Шаким, жакшы болдуң, ой, ырдашың. Бирок тең карап экиңе тарапты, сен, Шаким, текшелген айткын, о, санатты. Теминип шумкар асманга теңселме учат, о, канатты. Чындыктын көзүн көрүүгө, чын калпын айра бөлүүгө, сен, Шаким, чылпактан арылт, о, чанакты. Ал ырас четтедик, Шаким, о, четтедик, ал ошо четкинсиз жолгоң, о, беттедик. Баланчанын, о, баласы ата энесин, о, багат деп, айлыкты жакшың оң алат деп, окууну бүткөн кызыбылды биз ойлонбой четкен, о, кеттедик. Катаң элек, о, канаты, кала элек жаштык оң адаты. Кызуулдар жүрөт чет элде, Шаким, кыйын бир күндөң, о, кептелип. Ар жагдайына турмуштун алабың алар, о, сес берип. Көйгөйүң арбын угулуп, көп жаштар жүрөт бузулуп, ошо көр турмушка, о, кептелип. Ошо бирөөсү сүйгөн, о, жар табып, а бирөөсү сүйгөн, о, жар болуп. Мына ит күйөө болуп, бирөөсү бирөөсүн иттиң, о, кайтарып, бирөөсү көчөң, о, шыпырып, бирөөсү колгоң, о, балкалып, бирөөсү сатып, о, денесин, бирөөсү болсоң, о, тамсалып. Ар жакта жүрөт, о, кыргыздар, ар кандай жолдон, о, нан табып, кеткени жаткан, о, кызулдун келечек үчүн, о, мекендин. Шаким, пайдасы тиет, о, канчалык, зыяны тиет, о, канчалык. Акын болуп, о, чыккан. Болсоң акыйкатты жар салып, мигранттын баарын мактабай, мигранттын баарын кактабай, элекке салып четинен, эс акыл менен айталык, байырласа да чет элди байма бай колдоо, мекенди баккандын жайын айталык, тагдыры буйругу бактысын тапкандын жайын айталык. Таанытар кыргыз сүйлөтүн, таанытар кыргыз көнөсүн, көп кафе, дүкөн, конок үй ачкандын жайын айталык, жердешинен жарыгын чачкандын жайын айталык. Болбосо каргаша күнгө тутулуп, казиноң ойнобоң утулуп, карызы караң башынан ашкандын жайын айталык, кайнаган суудай кайгысы ташкандын жайын айталык, калктын аты элдатып качкандын жайын айталык, самап бир жаттын теңгесин соодага коюп, жердешин саткандын жайын айталык, баңгизат ташып балеге баткандын жайын айталык. Болбосо көпөлөктөй сандалып, көчөдө түндө айланып, көп өзбек, тажик, түркменин баскандын жайын айталык, абийирин сатып акчаны тапкандын жайын айталык. Эң негизгиси, шайлообек, башка бир салткан журулуп бараткан элин унутуп бараткан, тегин унутуп, ошо жаштардын жайын айталык. Эмиң айталы, шакем, оң айталы, ошоң акындар нениң байкады, тагдырынан ташталып, таштандыган башталып, бомж болуп жүргөн чет элде биз боордоштон көрдүк канчаны. Эми көп жаштардын оң азгырды ошо көр туймуштун шайтаны, туурунан учкан түлөктөр, шакем, туурунан эсен кайтабы. Эми чындык бир жакын оң ачууга, шаким, чындыктан болбойт качууга. Кыргыздын тилин тил үчүн кезинде кырандар кеткен оң атууга. А бул күндөн оң ойлосом, кыргызды кыргыз оң атууда, кыргызды кыргыз сатууда, кыргыздын кадаң наркына, кыргыздын асыл салтына, шаким, кыргыздар көрүн бас касууда. Кырандардын эрдигин эстебей, атанын кыргызды кыргыз басууда. Ушулардын ойлонуп, ушуларды толгонуп, көкүрөк жатат жар бербей, шаким, көрмөксөм болуп жатуугу. Теңселтип ыргагың ай, тоздоду муңду зырлары, толугу менен кошулам, муке, томукча калп жок, чын баары. Тоодоюм устат айтчы элең ай, торгойдой какшап кыйланы, тозокту тарттык дечи элең ай, 90-жылдары. Анда чолок акыл жар эмес, чоңдордун чыгып мыйзамы, мекеме, завод, фирмалар ай, менчикең өтүп кыйрады, загырага зар болуп ай, зар дептүү кыргыз ыйлады. Туруктуң иш жок чакырган, туш тушка кыргыз чачылган ай, турмуштун болуп курманы. Кайыр кош айтып конушка канчалар кеткен поезддан ай, карындын камын кылганы. Андагы бийликтеги сөрөйлөр ай, билгизбей элден урдады, калганын мындай коелу. Каңгайга кеткен сатылып ал тургай карагайдын зымдары. Түмөн ойдун түйүнү, муке, түшүнсөң сырды мындагы. Ошол кезден бери карай 33 жыл жылганы. Антип четке кеткендер азаймак тургай, көбөйүп арбыды кыргыз муң зары. Азаттык бар, эли жок, ал кала кеткен жери жок. Ай, мукебай, азыркы кыргыз, эй, кырдаалы. Чылпактың арчып кара деп, ай, чың калпты бөлгүн бала деп. Акчалуу болуп айрымдар, ай, ачууда мейманкана деп. Башка элден тапкан бактысын баатырларды бала деп. Жетигим муңдус жубатат, жетишип жатат кээ бирлер, ай, жебегин куру сана деп. Аларга кубанам чын дилимден, ай, кут кылсын Алла Таала деп. Бирок менин түшүнүгүмдө, муке, мекенди билем каба деп. Анткени жат жерде мен да көп жүргөм, жапаган, ай, жанды чөктүргөм. Боз чаңын эңсеп мекендин, ай, ботодой жайнап көз күйгөн. Этектеп акча тапсаң да, элиңдин бөлөк кусасы, мукең, эмгектен сылап өстүргөн. Азыр турмуштун түшүп каскагы, тулпардын бутуң аксады. Туш тушка кыргыз чачылдың, ай, тутамдайм деп акчаны. Кылча мойну кылчылдап, кыраңгычта пол жуудуң, ай, кыргыздын кыйма каштары. Карабай ысык суугуна кара жумуш кылуудан, ай, канча кыргыз жаштары. Алар ден соолугун алдырды, муке, деги койчу башканы. Сен өгүнкүң айткан байлыкаң, алар өмүрүн айыр баштады. Жарандык алды канчоосуң, ай, жат жердин тузун татканы. Алардын балдарынын тилдери да башкача чыга баштады. Тил менен кошо бузулар дилдеги каада нарктагы. Ушуларды көрбөйбү улуулар өйдө жактагы? Мукең, акындар ойлойт урпактың, акимдер ойлойт курсакты. Бийлер болсоң, сен айтчы, бул көйгөйдү чечүүгө, ай, бут керип кимдер чуркашты? Кир чалба заруу сөзүң айтай, муке, кишилик кылып өзүң айтай. Кир тийген майлуу каректен, мукебай, ким арчыш кереги чылпакты? Ким көр турмуш кимдин утпады, көр тирлик кимди жутпады. Касирет күйү жоюлбай, кара курсак тоюнбай, канчалаган кызуулар кайгынын шорун урттады. Көкүрөк каккан көпөстөн көңүлдөр канча муздады. Шайлоодо мигранттар деп, барысы бриллианттар деп, шардаңдап жүргөн шабектер шайлоодон кийин уктады. Мигранттардын унуттук, шагим, мигранттар бизди унутпады. Баласын сызга жаткызбай, байкуштар сызда уктады. Бул көйгөйгө эч кимдин шаким булк эткен жок бучкагы. Алардын камын ойлогон ак үйдөн бирөө чыкпады. Кекиртек үчүн ак урган, келечек атын жамынган, кемеңгер сынган кемпайлар шаким келечектин душманы. Бийлик үчүн дооң элди аткан, байыш үчүн жер саткан, алтын күмүш кен саткан, адыр тоосун тең саткан, казынага кол салып каалашынча жеп жаткан, берерде жооп элине безип качып белдашкан, түркөй кошо матчылар түрткү болуп бери жактан. Четинен кертип мекенди чет өлкөдө чер жазган, көздөрүн ошоң алардын чылпак эмес чер баскан. Башыбыз келдиң келет арылбай калкым базарчы менен ээн баштан. Эм азыр сомдоруңду де сологон, согойбой жанды торогон. Бул күндө соруп бир турган налог бар. Кыйла элге күрөө коюлган Кыргызстан деген залог бар. Каалгасында чындыктын коррупция деген замок бар. Мерчем чызакса салышкан, мекенибизди багышкан, бизде мигранттар деген завод бар. Эмин ак куусу кетсе до көл жетим, аркары кетсе бел жетим. Мекенден тентип чет элге мээнетти тартсаң эл жетим. Мискиндей кезген жер бетин мисалга тартып ырдадык шаким мигранттардын бейнесин. Куттуу үйгө зарыккан кусаны Кудай бербесин, үмүтсүз шайтан кылыгы үйөрлөп кыргыш селдесин. Уу журт турган куу тагдыр бир күнүң урттатар шаким шербетин. Кеткендер келип элине кер жорго табар келмесин. Куураган талда бир күнү кулпун тубачар келбетин. Кулга да кезек бир келип, ал ошо Кудайым чегет зердесин. Биз кыргыз күндүн уулубуз, биз кыргыз Манас муунубуз, бизге бир кезек кантип келбесин. Бир кезек бардо биремин шаки, бир кезди сезет жүрөгүм. Жашакпай көздөн до тамчылап, жалындуу сөздөр жаркырап, чайкалтып чалды чалдар сакалын, жаштарың атын камчылап. Куттуу үйгө чогулуп кыргызым кубаныч күүсү тартылат. Кордогон элди кокуйлар коңулгага кетер, кордогон элди кокуйлар коңулга качар калтырап. Бир кезек бар алдында, бир кезек бар алдыда, бир түндүктүн алдына улуу кыргыз чогулубай, бир күнүң улуу жомок айтылат. Эй, баракелде, айтканың келсин. Азыркы кезекте Мундузбек Борончиевке жана Асылбек Маратовго кезек берели. Айтышалы кел Мундуз, ой, бул алкасын кыргыз, эл кыргыз. Баарлашалы кел Мундуз, баласын улуң эл кыргыз. Эртеден бери ырдадың, сен элдин баарын сындадың. Жанатан бери ырдадың, жаманын айтып сындадың. Жалпы кыргыз калкыңдын жаманын көрсөң ыйлагын, сен жакшысын көрсөң жыргагын. Акыйкаттың айткандын сен арубакта тынбагын. Арубактан ушинтип ак калпак кыргыз калкыңа акыйкат айтып ырдагын эртеден бери карата элге кылып тамаша, жанатан бери карата жакшы эле кылып тамаша. Кыргыздын карап олтурсак наркын айтып ырдадың, санжыргалуу кадимке салтын айтып ырдадың, намыска кел деп кыргыздын баркын айтып ырдадың. Ой, Мундузбек болсоң ырларың, ой, бул Мундузбек менин жыргалым. Эртеден бери ырыңа мен дагы эрип кетти келип ыйлагым. Ошондуктан буйруса мен дагы тапшырманы сага бир кезеги менен берейин. Андан башка не дейин? Сен дагы, кудай буйруса, ой, азыркы кыргыз элинин илдетиң эмнең айтып бер. Азыркы кыргыз муунунун милдетиң эмнең айтып бер. Азыр агымдарга бөлүнгөн, аалымдарга сөгүнгөн дил жагы кандай айтып бер. Эне тил билбей чоңдоруң тил жагы кандай айтып бер. Намаз окуган жаран көп, намазкан болгон адам көп, бирок ыйманы кандай айтып бер. Казынаны тоногон, капшыгына чологон жегиштер кандай айтып бер. Келечек турат бүдөмүк, азыр кейиштер кандай айтып бер. Кереметиң айтып бербесең, Мундузбек, кезегимди кайтып бер. Таңдай тилин сабаган, ой, Асылбек агам, жан агам, ар сөзүнүн аягын акыйкатка таяган. Көшүлгөн гүлү көзүңсүң, көк шайы бууган көкүлү көрүнүп турган марадан. Бүгүн борбою бордой эзилип, болумдуу сөздү күтүүдө борончуюп баладан. Ой, кызык кызытып кепти жүйөлү, биз кылымдар бирге жүрөлү, байеке кыл өтпөй биздин арада. Эй, бала. Эми тилимдин жайын айт дейсиң, ой, байеке, тирүүлөй эле баштаган. Дилимдин жайын айт дейсиң, дилдөчүн нарктан аттаган. Динимдин жайын айт дейсиң, тир укмуш агым каптаган. Жаштардын жайын айт дейсиң, жат элдин салтын жаттаган. Карынын жайын айт дейсиң, касиетти тутунуп карт тарыхтын айтпаган. Биз алардын баарысын ойготобуз таңыр менен, эмнең октомок белек ак бараң. Кыттай сөздү куябыз, эмне кылмак белек таш бараң. Көбүрөөк айтсаң намысты көбөйөт экен жакшы адам. Аталарыбыз кезинде уңгуну тарбиялаш үчүн, улутту тарбиялаш үчүн, урпакты тарбиялаш үчүн маданияттан баштаган, адабияттан баштаган. Жат элдин наркын сиңирбей, жат элдин тилин сүйлөбөй, алары бабанын сөзүн жаттаган, бабанын оюн барктаган. Кыран Манас ушундай урпагы болуп калганга мен жан дилимен мактанам. Анткени Элмирбек устат айткандай, билгендерге бул дүйнө күндөн күнгө үйрөнү, билбестерге бул дүйнө көрдөн көргө сүйрөлү. Биз атанын жолун жалгайлы, калкыма картып ички дүйнөнү. Азыркы күндө жаштары ата салтын тааныбай, атпай кыргыз калкымдын армандан өттү күндөрү. Ой, Асылбек байкең, Асылбек, айттыңыз мындан асыл кеп. Эми мен калың элгең айтайын, Асылбек байкем айткандай, тилибизди чамбайлы, дилибизди чамбайлы. Санжырага да салт айткан, санатыбызды чамбайлы. Сан жылдарды карыткан адатыбызды чамбайлы. Аруулук берген демиңе, ариет конгон дилиңе, биз Манасыбызды чамбайлы. Абалтан бери нарктайткан адатыбызды чамбайлы. Улуунун наркын ар качан биз туудан да бийик кармайлы. Бабанын жолун аркалап, бар дилибиздин арнайлы. Жаш кары каадан аркайтып, жан дүйнөбүздү шаңдайлы. Кыскасын сөздүн айтканда, хан кыргыздын урпагы калкым маң кыргыз болуп калбайлы. Чийип Мундузбек, ой, сен да болушунча кыргыз деп келе жаткан баласың. Алты кылым айтылсын, алдыгы сенин санатың. Акындык эле дейсиңби, мунун айтылып жүрөт Манасың. Сен да карап олтурсам, Элмирбектин шакирти болуп жүргөн баласың. Эл алдында көңүлү толуп жүргөн баласың. Жаман жагын жоготуп, жакшы жагын көбөйтүп, жаман жагын ар качан жоюп жүргөн баласың. Эйвали. Карап олтурсам, кычыткы кеби башталган сөзүң дагы мага окшош. Ирме-бирме бырдаган көзүң дагы мага окшош. Эйвали. Ар бир жанган ишенче көзүң дагы мага окшош. О, мына Мундузбек иним, карача, концертиң бердиң онлайн. Кадырлуу кыргыз кашында арубак аман болдайым. Эйвали. Өзүңдөй болгон акынга сыймыктанбайм эмнеге? Кагылайын, Мундузбек, какшап жүргөн кыргыз деп, кагылайын, Мундузбек, какшап жүргөн кыргыз деп, айланайын, Мундузбек, арубак ушул кыргыз деп, ырдап жүрсөң болгону, жаман менен жакшыны ылгап жүрсөң болгону, кыргыз элдин батасын тыңдап жүрсөң болгону, төрөлгөн жери Сокулук, ой, бул Сокулук сонун округ. Ошол жерден карачың айтыш фондко кошулуп, Элмирбекке кошулуп, сабагын алып созулуп, Элмирбектей чоң акын, эбегейсиз зор акын, ошол кишинин таалимин алып калган акынсың. Элмирбектин кашына барып калган акынсың. Өзгөчөң акыйкат менен Элмирбектей акынга сен жагып калган акынсың. Ошондон бери карата ордолу журтка карача санатың айтып келесиң, Манасың айтып келесиң, дастаның айтып келесиң, айтышка барган жериңде тапканың айтып келесиң. Сен дагы Кудай буйруса ушул балдар менен бир болуп, оң бенден соолугуң чың болуп, айтканың дайым ыр болуп, казак кыргыз ичинде кайсы жерде болсо да какылдап жүргөн тың болуп, анткени борон чийип Мундузбек, борон чийип Ысмайыл атабыздын өзүндөй аты дагың опокшош, заты дагың опокшош, жөнү дагың опокшош, өнү өңү дагың опокшош. Ошол борон чийип Ысмайыл, сен сөзүн тарткан акын бол, борон чийиптин буйрусаң өзүн тарткан акын бол. Агыр убакта Мундузбек агайын элге жакын бол, Элмирбек устат сыяктуу сен дагы элгең асыл бол. Кудай өзү буйруса эртеден бериң айтыштың, каада салтың кыргыздын. Кара жаактар менен тартыштың, ушул жерден олтуруп карачы, канчасы менен балкыштың. Сени көрүп мен дагы бүгүн сүйүнүп турган убагым, сени көрүп мен дагы бүгүн сүйүнүп турган убагым, сени менен жарышам деп жүгүрүп турган убагым, өзүңө мына карача, өзүңө мына баш ийип жүгүнүп турган убагым. Кудай өзү буйруса, Элмирбектей акын бол, элге дайым жакын бол, Токтогулдай акын бол, толук элге жакын бол, Арыстанбектей акын бол, агайын элге жакын бол. Элиңдин айтып көйгөйүн, элиңдин айтып карача, жүрөгүн маселең өйгөйүн, ошолордун баарысын сен айткан акын боло көр. Жакшылыкты кыргызга тапкан акын боло көр. Келечектеги акындар о келерди кечкен ырдаса бүтпөгөн дастан акын боло көр. Айторбек, сөрсөң кайра толо көр. Сен дагы, кудай буйруса, акыйкат айтып кыргызкаң, ой, карачы, мамлекетке жакпасаң дагы, Манастын ушул элине жагып турган убагың, өкмөткө жакпасаң дагы, өзгөчө кыргыз калкыма жагып турган убагың, анткени акыйкат сөздү бир жерден табып турган убагың. Ошондой болсун ылайым, колдосун сени кудайым, өзүңө дагы дем берип, ага тууган эл келип, өзүңдү мына карача колдоп турган маалыбыз, жакшылыкаң өзүңдү жолдоп турган маалыбыз, Элмирбектей болот деп элдин баарын эфирден ойлоп турган маалыбыз. Айтор Мундузбек, сага кааларым, ачыла берсин багыңыз. Илгериң Арыстанбек айтыптыр, айткандан соң карачы дүйнөдөн кайтыптыр. Сен дагы эрегиш чыксаң, элиңде элчи болгон акын бол, эл журтуңдун ар качан кенчи болгон акын бол, ууруларга ар качан камчы болгон акын бол, кургак жерге дайыма тамчы болгон акын бол, адамдардын ар качан башы болгон акын бол, таразанын таптак бир ташы болгон акын бол. Кандай заман болсо да, эл журтуңа жакын бол, акыл айткан акыл бол, накыл айткан накыл бол. Айтор, өзүңө айтып кетерим, Борончиев фамилияң буюрса, Борончиевдей асыл бол. Сенде жамандык деген болбосун, дайым жакшылык деген орносун, жалпы элиң менен аман болой. Мундузбек, жараткан кудай колдосун. Бүгүн сиздер менен Мундузбек Борончиевдин чыгармачылыгына күбө болдук. Жанатан бери Манасын айттырып, күүсүн черттирип, дастанын айттырып, айтыштырып, кыз жигит айтыш куруп, элдин бир черин жазды деп ойлойбуз. Мундузбекке баарыңыздар ак бата берип алкап коюңуздар. Мундузбекке шыдыр жол каалайлы, терең терең ой каалайлы. Элмирбектин жолун уланткан акын болсун, элдин баарын кубанткан акын болсун. Казак кыргызга чейин таанылып, кыргыздын намысына жараган акын болсун, аты ааламга чейин тараган акын болсун. Сиздер менен кайрадан жолугушууларыбыз алдыдагы, ырларыбыз да көп, сырларыбыз да көп. Өнөр сүйгөн кыргыз улуу журтум, сиздерге терең таазим кылабыз, бар болуңуздар. Айкөл Манас атабыздын урпактары, улуу уюткулуу улуу элим, сиздерге чын дилимден ыраазымын, бар болуңуздар. Устатым Элмирбек Иманалиев айтчу эле: «Ишибиз ар качан, кыргызым, ишиңиздер ийгиликтүү болсун, изиңиздер сүйгүлүктүү болсун, кудурет кубат болсун, кубанычыңыздар булак болсун, жаныңар аруу болсун, дениңер сак болсун, уулдар нурунан ажырабасын, улутубуз ырынан ажырабасын, кыздарыбыз көркүнөн ажырабасын, элибиз эркинен ажырабасын». Айкөл Манас атабыздын урпактары, аман болуңуздар, эсен болуңуздар.